Өлкө башчы Садыр Жапаров чуу дегенде эле күлдөн гүлгө айланган Капчыгай айылына келди. Айылда баары өзгөргөн. Ирети менен үйлөр салынып, жолу болсо зымыраган асфальт. Капчыгай айылы президенттин жеке көзөмөлү менен өткөн жылы генералдык план менен салынган. Эч нерсе эмес, биздин милдетибиз ал. Рахмат. Жакшы талап кылганыңарга рахмат. Тынч жашап атсаңар болду. Үйүңөр жылуу. Көмүрүңөр барбы? Бар. Аллага шүгүр. Жергиликтүү тургундар жаңы үйлөрүнө кирип, айылда эмес, шаарда жашагандайбыз деп кубанышууда. Анткени жаңы үйлөрдүн баарында шарттары каралып, ысык суу чыгарылган. Сентябрда көчүп келдик бул үйүбүзгө. Алдыңкы үйүбүз эмне демеде кирпичтен лайдан бүткөн үйде, азыр жакшы заманбап болуп шаардагыдай. Ылык суу, суук суу болуп жакшы болуп бүттү, Кудайга шүгүр. Баары жакшы азыр. Бүгүн биз эки айылдан сырткары жалпы Баткен облусу боюнча 30 социалдык объектилердин ачылышын жасаганы турабыз. Анын ичинде 8 мектеп, 4 балдар бакчасы, 4 фаб, 1 жалпы дарыгерлер борбору, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын башкы башкармалыгынын имараты, 1 спорт зал, 1 музей, 11 скважина, 2 тигүү цех, 1 ирригациялык объект жана 1 курулуш материалдарын чыгаруучу ишкана ачылып пайдаланууга берилет. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, бир топ иштерибизди илгерилетип алдык. Бул имараттар ак жолтой болсун, сиздерге буйургулуктуу болсун, кут болсун демекчибиз. Өлкө башчысы чек арадагы каргашалуу окуяларда курман болгондорду да эскерип, алардын үй бүлөлөрүнө дагы бир жолу көңүл айтып, Тажикстан менен чек ара жазга чейин такталып калаарын белгиледи. Чынында эки өлкө менен чектешкен Баткен облусу өзгөчө стратегиялык аймак, ошондуктан калктын туруктуу жашап калуусуна ыңгайлуу шарттар түзүлүүдө. Аймактагы коопсуздук өлкө үчүн өзгөчө маанилүү экенин жакшы билебиз. Биз бул багытта өзүңүздөргө маалым болгондой, чек ара маселесин дипломатиялык жол менен чечүүгө аракет кылып келебиз. Чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссия дагы тынымсыз иштеп жатат. Кудай буюрса, чек арабыз чечилип, Орто Азия чөлкөмүндө стабилдүүлүк орногон күн да келет. Мен ойлоп жатам, жазга чейин барып бүтөбүзбү деп. Иш сапардын жүрүшүндө президент Самаркандек айылына барды. Бул жерде 75 орундуу жаңы оорукана курулган. Ооруканага президенттик фонддон 100 миллион сомго жакын акча бөлүнгөн. Ана Садыр Нуркотоевдун эмеси менен ошонун фондун негизинде чоң жаркыраган оорукана курулду. Бул дагы биздин элибизге эң жакын медицина кызматкерлерине жардам берет. Биз элибиз баардыгыбыз больницанын кызматкерлери чоң ыраазы. Президент барган кийинки аймак бул Достук айылы. Достукта 2022 жылы сентябрдагы каргашалуу окуяда толугу менен талкаланып өрттөлгөн болчу. Бүгүн болсо таанылгыс болуп өзгөрдү. 50'den ашык турак үйлөр, шаардагыдай инфратүзүм, мектеп, бала бакча баары жаңы курулду. Биздин айылыбыз өткөнкү кайгылуу нэмелерде баары жок болду эле, кыйрап жок болду эле. Бирок мына Кудайыма шүгүр, президентибиз өзү баш болуп жаңы айыл салып берем деп мына айылды өзүңөр көрүп чыктыңар. Заманбап бар жагын эң жакшы даражада салып берди да. Шаарга айланып койду биздин айылыбызды. Баарына чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кыргыз элине чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Элимдин атынан, үй бүлөмдүн атынан ыраазычылыгыбызды билдирем экен. Бир жыл мурда чек арадагы каргашалуу окуядан кийин жапа чеккен айылдарда эл калган эмес болчу. Бүгүн айыл элге толду. Өз кезегинде Садыр Жапаров менен жолуккан жергиликтүү тургундар терең ыраазычылыктарын билдиришип, ак батаасын беришти. Баарыңарга рахмат. Ойнанайын. Элем жок дебегиле, элдин түп денелери силер. Улан Макканбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.